Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге сатыла турган төрт баш козу кочкор боюнча маалымдама беребиз. Учурда биз Кара Балта шаарына жакынкы жерде турабыз. Төрт баш козу кочкор, баардыгы линиялары менен. Кимде ким ушу козу кочкорлордон алам деп кызыгып аткандар болсо, байланышып көрүңүздөр. Үч баш буйруктун баласы, Рамис Жумабаевдин короосунан алышкан экен. Бир баш волчоктун небереси бар. Тетиги мойнунда жүнү түшүп, башы көтөрүлүп турган, мына бизди карады, мына ошол волчоктун небереси экен. Тагыраак айткандар, Рамис байке волчоктун баласын койгон экен, дал ошол кочкордун баласы, мына мойнунда жүнү түшкөн. Калган үчөөсү буйруктун балдары. Азыр мен булардын жашын сурайын дагы, андан кийин кошумча маалыматтарды ала берем, баасын акырыныраак айтабыз. Шеф, келиң, эми жаштарын айтыңыздар, баары бир эле окшойт жаштары. Могусу жашыраак, могусу светлыйсы. Булбу? Ошол. Жашыраакпы? Калгандары примерно канча айдан канча айга? Калган үчөө аркы 8 айдан өтүп атат, 9 ай, 8 айда, 8,5 айда. Бул кички 7 ай. Болду. Так, куйруктарын бир четтен карап алыңыздар. Могу светло рыжийдин куйругу разрези менен, мына азыр кулак баштарын өзүңөр көрүп аласыздар. Волчоктун небереси мына ушул, бели узун, төштүү экен, кулагы эң узун ушул окшойт. Баарынын куйругу ачык, зеркальный куйрук, машалла. Эми сиздер башынын горбоносторун, кулактарын көрүп алыңыздар. Мен азыр алыстан жакындатып көрсөтөм сиздерге. Мына ар биринин кулак баштарын өзүңүздөр бир четтен байкап көрүп, анан соодалашып көрүңүздөр. Төштөрү булардын баасы дүңбү же ар бири өзүгө жараша баа барбы? Дүң баа болсо сүйлөшөбүз, арзаныраак кылып беребиз да дүң баагачы. Тандамайга башкача баа да. Так, айтың эми, буйруктун малдары канча, волчоктун небереси канча? Волчоктукун 65 деп атам. Мына мына ушул бойлуу экен. Мына светлыйчы? Аны 60 сурап атам. Муну? Мунун баасы 60 экен. Бул жаш. Бул жаш дейт. А берки экөөчү, могу экөө? Аларды 50дөн деп атам. 50дөн, могу чекедеги экөөсү. Кыскасы, мынау арттан мына басканы 60, мыногу моюндан жүн түшкөндө 65, калганы 50дөн деди. А дүң түшүп берет экенсиз да? Дүң болсо сүйлөшөбүз. Дүң түшүп беребиз дейт. Дарегин дагы бир ирет айтып коелу: Кара Балта тарапта. Өзүңүздөр ээсине чалып, так дарек сурайсыздар, сүйлөшөсүздөр. Бааларын көрсөттүк, дагы бир ирет көрүп алыңыздар. Куш, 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 машалла. Мына ушул козу кочкорлор.